Адам жалгандан тыйылыш үчүн биринчиден Кудай Тааладан жардам сурап, андан кийин адам баласы өзү аракет кылыш керек. Кудай Таалага көп ибадат кылып, сураныш керек, жардам сураш керек. Анан ошо жалганга түртүп аткан себептерден алыс болуш керек. Анан өзүн көндүрүш керек. Анткени көп адамдар ойлойбуз, жалган айтсам кутулуп кетем депчи. Жок, жалган наоборот көп проблемага дуушар кылат. Биз ошондой чукул карап алабыз, алыс карабай. Ошонун аркасынан көп балая келет. Анан бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтканда иннал кадиба яхди илал фужур дейт. Бул жалган айтуу бул жамандыкка, бузукулукка түртөт. Качан гана адам баласы жалган айтып, Алла Тааланын алдында чоң жалганчы деп жазылып калат. Ошондуктан өтө коркунучтуу нерсе. Жалгандан сактаныш керек. Бул чоң күнөөнүн бири. Анан жанагындай жол менен адам баласы Кудай Тааладан жардам сурап, жалганга алып бара турган себептерден алыстап, анан күрөшүш керек, өзү менен күрөшүш керек. Суроо бериш керек. Эмнеге мен жалган айтам? Чын айтып көрөйүнчү, эмне болмок эле? Адам баласы чын айткандан эч бир зыян тартпайт. Балким ошонун акыбети жакшы болот. Аллах субхана айтып атпайбы? Куну маас-садикин дейт, чынчылдар менен бирге болуңуз дейт. Ошондуктан өзүбүздү ошого көндүргөн болсок эле, бул нерсе ошо жалган айтып жүргөн адам үчүн жалган айтуу жеңил болуп калды да. Ошондой эле ким чынчыл өзүн көндүргөн болсо, чындыкты айтуу ал үчүн да жеңил болуп калат. Кыйналбастан эле баардык жерде чынды айтып коюп кутулат. Бирөөгө жаман көрүнсө дагы чындык менен жаман көрүнөт. Ошо жалган айтып жакшы көрүнгүчө чындыкты айтып жаман көргөн жакшы. Анткени адамдын көңүлү тез өзгөрүп турат. Бүгүн жаман көргөн адам эртең жакшы көрөт, бүгүн жакшы көргөн адам эртең жаман көрүп калышы мүмкүн. Ошондуктан акылдуу адам Алла Тааланын ыраазылыгын издейт, элдердин ыраазылыгын эмес. Мен чын айтып Алла Таалага жаксам, мага ошол жетиштүү. Мени элдер жаман көрсө дагы деп ошону көздөш керек. Анан ошондо чындыгы мусулман болот.